Саламатсыңарбы балдар. Эфирде 9-нчы класстар үчүн физика сабагы. Анда мен сиз экранга көңүлүңөрдү буруп, дептер, калем сабагыңарды алып чыгып, бүгүнкү темабызды жазабыз. Бүгүнкү темабыз Комптон эффектиси, жарыктын басымы, жарыктын химиялык аракети. Алгач өткөндө өтүлгөн теманы бир сыйра эсибизге салып алалы. Фотоэффект деген эмне эле? Фотоэффект бул жерде 4 жооп турат. Ушул 4 жооптун кайсынысы туура болот. Фотоэффект бул катуу нерселерге ток жибергенде алардын чагылышы. Экинчи, нерсеге жарыкты чагылдырганда анын жылышы, айткана ысысы, Үчүнчү, күн тийгенде көлөкөлөрдүн пайда болушу. Төртүнчү, жарыктын таасири астында заттардын электрондордун бөлүнүп же жулунуп чыгуу кубулушу. Кайсыл жооп туура болот? Албетте 4-нчү жооп туура болду. Жарыктын таасири астында заттардын электрондордун бөлүнүп жылынып чыгуу кубулушу бул фотоэффект деп аталганбыз. Бул фотоэффект кубулушу дагы ушу жарыктын фотон түрүндө же болсо квант түрүндө бөлүнүп чыгаруучу далилдөөчү бирден бир кубулуш. Экинчи суроо. Төмөнкүлөрдүн ичинен А, Б, В кызыл тамгалар менен жазылгандардын ичинен жарыктын таасири астында электрондордун катуу нерселерден бөлүнүп чыгуу дагы кинетикалык энергиядан көз карандылыгын көрсөткүлө. Түшкөн жарыктын интенсивдүүлүгү А, Б түшкөн жарыктын жыштыгы, В катуу нерселердин электрондордун чыгуу жумушу. Кайсы жооп туура? Биринчи А гана, башкача айтканда түшкөн жарыктын интенсивдүүлүгү, экинчи Б гана түшкөн жарыктын жыштыгы, үчүнчү Б жана В, төртүнчү А, Б, В үчөө тең туура. Кайсыл жооп туура болот? Б жана В жообу туура болот. Себеби фотоэффекттин закондорун биз өткөнбүз. Фотоэффекттин биринчи закону кандай айтылчу эле? Жарыктын аракети менен бөлүнүп чыккан электрондордун убакыт бирдиги ичиндеги саны жарыктын интенсивдүүлүгүнө түз пропорциялаш болот дегенбиз. Ал эми экинчи закону болсо, бөлүнүп чыккан электрондордун энергиясы жарыктын жыштыгына түз пропорциялаш жана анын интенсивдүүлүгүнө көз каранды эмес деп эки законун өткөн сабакта өткөнбүз. Бул кийинки ошо фотоэффекттин теориясы боюнча маселе экен. Бул жерде дагы тест түрүндө берилген экен. Мындай эмне дейт? 5 электрон вольт энергияга ээ болгон фотон кандайдыр бир металдын бетине келип түшөт. Фотон бир металдын бетине түшүп кетет экен, анын энергиясы 5 электрон вольт экен. Бул учурда бөлүнүп чыккан электрондун максималдык кинетикалык энергиясы 1,5 электрон вольт экен. Демек бул жерден фотон түшүп аткандан кийин ошо электрондун максималдык кинетикалык энергиясы бөлүнүп чыгып аткан 1,5 электрон вольт деп берилген экен. Эми бул металда фотоэффект кубулушун пайда кылуу үчүн ага түшкөн фотондун минималдык энергиясы канча болуш керек деген маселе келиптир. Муну маселе түрүндө чыгарат экенбиз. Бул жерде да 4 жооп турат. А -1,5 электрон вольт болуш керек экен. Б 2,5, В 3,5, Г 5 электрон вольт болуш керек экен. Ушул жооптун кайсынысы туура? Бул жерде туура жообу 3,5 электрон вольт экен. Муну далилдеп чыгарып көрөлү. Чыгарганда металда фотоэффект кубулушун пайда кылуу үчүн ага түшүүчү фотондун минималдык энергиясы электрондун ошол металдан чыгып жумушуна барабар болушу керек. Анда Эйнштейндин теңдемесин эстейбиз. Эйнштейндин теңдемеси h^2 = a чыгып жумушу кошулган mv квадрат, башкача айтканда кинетикалык энергиясы деп билебиз. Бул ошо фотоэффект үчүн Эйнштейндин теңдемеси болчу. Бул теңдемеден демек а барабар э минимальный деп барабарлап алабыз. Себеби ушул металда фотоэффект кубулушун пайда кылуу үчүн ага түшүүчү фотондун минималдык энергиясы электрондун ошол металдан чыгуу жумушуна барабар деп айтып атабыз. Демек бул жерде h^(-mv² - максимум бөлүнгөн 2 болуп калат. Ал h^ бул жерде 5 электрон вольтко барабар болчу. Энергиябыз болсо 1,5 электрон вольтко барабар болчу. Демек 5тен 1,5ти кемитсек 3,5 электрон вольт чыгат экен. Демек туура жообу В 3,5 электрон вольт болду. Эми Комптон эффектиси деген темага келели. Бул фотоэффект кубулушун менен кандай айырмаланат? Комптон деген бул окумуштун атынан коюлган америкалык физик 1927 жылы Нобель сыйлыгынын ээси болгон. Ушул кубулушту ачкан үчүн 1918 жылдан баштап рентген нурданысын изилдеген.
1922 жылы Комптон эффектисин жана фотондун бар экенин экспериментте далилдеген. 1941-42 жылдарда Америкалык атомдук бомбанын жасоонун үстүндө иштеген. Ошол убакта билесиңер э, ошондо экинчи дүйнөлүк согуш болуп аткан учур болчу. Демек Комптон эффектиси ушул окумуштун атына коюлган экен. Комптон эффектисинин анимациясын көрөлү. Мында фотон учуп келип, электронго тийгенде электрондон кайра гамандуру же башкача толкунсундагы нур бөлүнүп чыгып атканын байкап атасыңар. Комптон эффектиси фотоэффект менен салыштырганда мындай болот. Фотоэффект сол жактагы сүрөттө айтабыз, фотондор келип чыкканда ал электрону бөлүнүп чыгып аткандагысы. Ошондой эле Комптон эффектиси ушул кубулуштан эмнени байкаган? Ушул эки башка толкун узундукта ажырайрын байкаган. Ал кандай схема менен иштеген? Рентген нурларын алуучу трубкадан нур чыгарып атканда тигил жерде диафрагманы көрүп турасыңар. Ушул жерден толкун узундугун анан графиктен өткөндөн кийинки толкун узундугун бурчтан өзгөрүп атканын байкап турасыңар. Спектрограф менен атайын караган. Бул ар бир бурчтан кандай өзгөрүп, кандай графиктер чийилип аткандагы кийинки жогорку класстарга барганда кенен өтөсүңөр. Азыр быйыл жаң кирип аткандыктан бул Комптон эффектиси бар экенин жана жөнөкөй түшүнүп турсаңар болду, жетиштүү болот. Тажрыйбада ошо толкун узундуктарынын айырмасын көрсөткөн. Ошондой эле түшүп аткан нур толкун узундугуна көз каранды эместигин далилдеген, ошондой эле жаратылышынан да көз каранды эмес деген бул жерде чагылуу бурчу менен гана аныкталат деп айткан. Демек эркин электрон менен фотондун өз ара кагылышында түшүүчү фотондун толкун узундугуна караганда чачыраган фотондун толкун узундугу кыйла чоң болот деп далилдеген. Бул Комптон эффектиси башка протондор менен кагылышканда дагы байкалат. Электрондор эмес, протондор менен кагылышканда дагы бул Комптон эффектиси байкалат экен. Эми биз жарыктын басымына келели. Күн ачык кезде 1 метр аянтчага 4 көбөйтүлгөн 10^-8 даражасындагы ньютон күч аракет этет экен. Азыр бизге сезилбейт. Демек жарык дагы кадимкидей эле басым жасайт экен. Биринчи Макс Планк бул жарык фотон деп далилдеген э. Жарыктын негизи эки теориясы бар э. Жарык бул электромагниттик толкун жана ошондой эле фотондордун корпускалардын агымы деп эки теория бар. Экөөнү тең далилдеп келе атабыз. Жарыктын бул электромагниттик толкун экенин өткөн чейректе билесиңер, бул дифракция, дисперсия, интерференция кубулуштарын өткөндө далилдегенбиз. Ал эми жарыктын фотон же болсо бөлүкчөлөрдүн агымы деп квант түрүндө чыгарат деп бул чейректе далилдеп келе атабыз. Лебедев деген орустун окумуштуусу нерсеге жарык басым жасайт деп бул ошол өзүнүн илимий эмгектеринде далилдеген. Ага чейин Кеплер 1571-1630 жылдары жашаган немец математиги, физик, астроному. Бул дагы эң олуттуу эмгектери планеталардын кыймыл закондорун ачкан. Ошондой эле 1619 жылы кометаларга байкоо жүргүзүп, алардын куйруктарынын багыты жарыктын басым натыйжасында өзгөрөт деген божомолун айткан. Демек бул божомолду 1619 жылы эле айтып кеткен экен. Жанагы куйрукту жылдыздар деп да угуп калгансыңар э. Кийинки чейректе да булар жөнүндө кенен өтөбүз. Демек жарык бул өзүнчө бир басым жасайт деп өзүнүн божомолун Кеплер 1619 жылы эле айтып кеткен экен. Ал эми орус физиги 1900 жылы жарыктын катуу нерселерге жана газдарга болгон басымын биринчи жолу өлчөгөн. Анын бул идиштери Максвелдин теориясынан сан жагынан бекемдеген. Максвелл болсо ушул теория жагынан бул жарык басым жасайт деп дагы далилдеген. Жарыктын басымын кандай кылып далилдеген? Бул жерде күзгүлүү бет анан жутулуучу бетке жарыкты жиберип, ушу жибергенде басым эки эсе бул күзгүлүү бетке жасаарын байкаган. Жарык келип нерсенин бетине түшкөндө кандай болорун трубкада ичинде бир жеңил нерсе илинген, а трубканын ичинде болсо аба жок болуш керек. Ошону видеосун көрөлү. Жарык келип ошол трубканын ичиндеги нерсенин бетине түшүп атат деп элестетели, бул тегерекчелер ушул фотондорду айтабыз. Фотондордун агымы. Өзүңөр байкагандай видеодон нерсе келип түшкөндө, жарык келип түшкөндө, фотондор келип тийип атканда ал
kandaydır bir burçka kıyşaydı. Demek bu yerde bu videodan emnene baykatasınlar. Jarık gelip nersenin betine tüskündü kandaydır bir güç tasir etip atat. Demek jarıktın basımı baykalıp atat. Bu yerde söz durupkan içinde aba jok bolsa kerek. Eğer aba bolgondo anda jakşı tasir berbey kalat. Jarıktın basımın ölçöçü kural bu Crookes'tun radiometri deyip atalat. Jarık jana başında da aytıp ketkendey 1 metre kvadrat ayandıka 4 köytülgün 10'du minus 8'inci derecesinde Newton güç menen tasir etken. Anın basımı demek 4 köytülgün 10'du minus 8'inci derecesindeki Newton metre kvadrat bulutken. Hem bunu kanday eseptep çıkkanın hazır bir misalda görüp görülü. Adıken de biz energiyanı energiyanın Planck boyunca Planck'tın aytısı boyunca h nü'ye barabar деп эсептейбиз, э? Бул жерде h Planck турактуулугу, ал эми нү болсо, бул жыштыгы деп эсептейбиз. Ошондой эле дагы бир энергия эгер фотонго ээ болсо, фотон демек массага ээ. Бул жерде энергия mc квадрат формуласына барабар. Бул Эйнштейндин формуласы деп аталат, э? Бул жерде m ошо фотондун массасы, ал эми c болсо ошо жарыктын ылдамдыгы болот экен. Demek ki energiyalarda barabarla olsak E barabar E demek barabarlıktan 10 jaktarındağı barabar olsak bulat. H nü barabar M köytülgün S kvadrat dep. Bu yerde demek fotondun massasını tap alsak bulat eken. Massa barabar H nü bölüngün S kvadrat degen formula gelip çıkat eken. Demek fotondun massasını tap alış üçün anın Planck turaktuulugu менен жыштыгына көйтүп алсак, ошол фотондун жыштыгын таба алабыз. Ошондой эле жарыктын ылдамдыгына бөлүп, жарыктын ылдамдыгынын квадратына бөлүп коёт экенбиз. Ал эми жарыктын ылдамдыгы бул турактуу сан. 3 көбөйтүлгөн 10'dan 8'inci derecesindeki километр секундага барабар. Демек фотон массага ээ болуп аткандан кийин ал импульска да ээ болот экен. Демек импульсун таап алсак, P барабар H көбөйтүлгөн ню бөлүнгөн С болуп калат. Бул жерден толкун узундугун кошуп жазсак, H бөлүнгөн лямбда болуп калат экен. Себеби лямбда барабар ню бөлүнгөн С'га барабар. Эми бир мисалга токтоп көрөлү. Кандайдыр бир дельта Т убакытта S аянтчасына түшкөн жарыктын басымы кандай абалда болорун карайлы. Bu 4 çarçı bir kanayi bir tezdik değil. Al S ayançasına E değil. Aga foton impulsu gelip deyip atsa, fotonlar gelip gelip atsa kanaydır impuls menen. Al fotonlardan kanaydır bir bölügü çağlat. Şu impuls demek çağlat. Oşonda ile kanaydır bir bölügü jutlat. Bu yerde R, jarıktın çağılı koeffisienti de alalı. Ошондой эле n фотондор деп алалы. Ошондой эле чагылуучу фотондорду табыш үчүн аны жалпы фотондор менен жарыктын чагылуу коэффициентине көбөйтүп таап алсак болот. Ошо жутулуучу фотондордун санын же фотондорду анда n барабар n жутулуу барабар n көбөйтүлгөн h каша 1 минус r'ге жапкаша деп жазып алабыз. Бул жерде фотондун жутулуу импульсу 0'ге барабар болуп калат, э? Эми ушул ар бирин өз өзүнчө карап көрөлү. Биринчи ошол фотондордун импульсун чагылуучу импульстун өзгөрүшүн карайлы. Анда кандай болуп жазып калат? Бул жерде дельта p ч деген ошол чагылуучу импульстун фотондун импульсу. Bu yerden oşunda çağılıcı foton menen fotonun gelgen fotonun ayırmasını özgörüşü degen oşu baştap kavalı menen ya olsa akır kavalı menen baştap kavalının ayırmasında durat. E? Demek oşunda p çağılı gemittü p fotondu yazı olabız. Bu yerde çağılıcı foton gelip atkan foton menen moduldar menen barabar bolgonduktan артты көздөй кетип аткандыктан минус деп жазып алабыз. Ошондо
минус бұл фотон, минус бұл фотон. Демек, чағылушы фотондың өзгөрүші минус 2 бұл болатыкен. Ал эми жұтылушы фотондың өзгөрүші болса, жұтылғанда 0-гө барабар деп айттык беле. Демек, анда фотон минус бұл болып калатыкен. Бұл жерде жалпы фотондордың импульсын таап алсак, анда кандай болуп калат? Өзүңөр көрүп тургандай формуладан n деген бул фотондордун саны болчу, ошо чагылуучу фотондордун саны менен ошо фотондордун импульсунун чагылуусун көбөйтүп алабыз. Демек, бул жерде жалпы фотондордун саны жалпы импульстун өзгөрүшүн көбөйтүүсүнө барабар болуп калат. Бул жерден nr минус 2 p болуп калат. Себеби n деген биз жогоруда айтып өткөндөй n жалпы барабар n кашаша 1 минус r болуп калат. Ошондой эле ага кошобуз жалпысын эсептеп атпайбызбы? N кашаша 1 минус r болуп калат. Ошондой эле жалпы фотондордун импульсун көбөйтүп калабыз. Бул жерден кашаны ачып ийсек, демек 2 минус болгондуктан минус n r 2 p болуп калат. Андан n p'ны кемитүү болуп калат, кошобуз n r p болуп калат. Бул жерден биз кашаны ачып ийдик, математикалык жол менен. Демек, андан ары эсеп чыгара келсек, жөнөкөйлөтө келсек, минус n p ачкаша 2 r плюс 1 минус r болуп калат. Мындан да кашаны ачып ийсек, минус n r плюс 1 көбөйтүлгөн p болуп калат экен. Жалпы импульстардын фотонун булмай жазып алат экенбиз, дельта p жалпы барабар минус n r плюс 1 p болуп калат экен. Бул жерде n фотондордун саны, r болсо коэффициенти, чагылуу коэффициенти, ал эми p болсо импульс. Импульстун сакталуу закону боюнча биз жалпы импульстардын суммасы менен ошо аянтка келип түшкөн фотондордун импульсунун суммасы 0-гө барабар болуш керек. Бул импульстун сакталуу закону, э? Демек, бул жерден ошо аянтка келип түшүп аткан импульстардын таап алсак өзгөрүшүн. Демек, n r кошо 1 фотондун импульсуна көбөйтүлүп калат экен. Биз эми ошо аянтка келип аткан күчтү тапсак, pf барабар дельта p ошо аянтка келип аткан импульсу бөлүнгөн дельта t кандай бир убакытта. Демек, дельта p аянтка келип аткан импульстун ордуна койсок, n r кошо 1 болуп калат. Демек, f барабар n r кошо 1 бөлүнгөн дельта t көбөйтүлгөн p болуп калат экен. Басым менен импульстун белгилениш өкө тең p болуп атпайбы? Демек, басымга келели. Басым баягы катуу нерселерге бетине келип түшкөндө p барабар f бөлүнгөн s тамгасы менен белгиленет. Демек, жогорудагы формуладан келип чыккан f'тин ордуна койсок, анда n көбөйтүлгөн r кошо 1 жана дельта t бөлүнгөн s болуп калат. Бул жерде s аянт болуп эсептелет, э? Ошондой эле көбөйтөбүз фотондун импульсуна. Эми энергиясын тапсак, энергия барабар фотондун энергиясы фотон импульс менен жарыктын ылдамдыгынын көбөйтүлгөнүнө барабар да. Бул жерде f барабар pfs болуп калат экен. Бул жерде фотондун импульсун тапсак,